Ош мамлекеттик университетинде өткөрүлгөн бул илимий практикалык жыйында элдик курултай жана анын саясий салттык негиздери, кыргыз башкаруу системасындагы курултайдын орду жана када салт, нарк насили боюнча баяндамалар жасалды. Баяндамачылар курултайдын тарыхына кенен токтолуп, эзелтен кыргыз эли чоң маселелерди чогулуп, ири отуруп, түз кеңешкендигин белгилеп өтүштү. Баш мыйзам болгондон кийин ошо түпкүлүктүү элдин нарк насилин баалуулуктарын салттуу эрежелер. Аталган иш-чара президент Садыр Жапаровдун 2022 жылдын 15 августундагы элдик курултайды чакыруу жөнүндөгү жарлыгына ылайык элдик курултайдын маани мазмуну маселелерине арналып өткөрүлдү. Мындай илимий конференция кечээ Бишкек шаарында да өткөрүлгөн. Биздин атайын ошол уюштуруу тобунан келген мүчөлөрдүн докладтары болуп атат. Андан сырткары ушул университеттеги окумуштуулардын илимий докладтары болуп атат. Ошол жакын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, коомчулуктан келгендер, жаштар, интеллигенция деген өкүлдөрдүн баардыгы катышуусу менен ушул маалыматты жеткирүү боюнча бир негиздүү конференция болуп атат деп айтсам болот. Учурда жер жерлерде курултайга делегаттар шайланып жатышат. Жыйындарды уюштуруу иштери жергиликтүү кеңештин төрагаларына жүктөлгөн. Элдин арасында күмөн ой жаралып калбоосу үчүн келечекте курултайды уюштуруп өткөрүү боюнча атайын комитеттерди түзүү пландалууда. Ушу жер жерлердеги уюштуруу иштери ушул жергиликтүү кеңештерге берилген. Биз мен уюштуруу комитетинин мүчөсү катары дагы бул документтердин кесин кабыл алууга катышкан киши катары дагы биринчи азыркы курултай институту толук кандуу өзүнүн структурасы орно элек мезгилде бул туура эле чечим деп ойлойм. Ал эми биринчи курултайдан кийин өзүнүн президиуму катчылыгы шайлангандан кийин кийинки экинчи үчүнчү курултайларды өзүнүн баягы башкаруу түзүмдөрү ишке ашырат да. Дагы айтам, бул элдин колундагы маселе. Айрыкча жер жерлерде айылдарда элдер бири бирин жакшы билет, тааныйт ким экенин. Ошон үчүн карап көрүп туруп татыктуусун шайлап жөнөтүү элдин колунда болгондон кийин демек жоопкерчилик кайрылып келип элдин өзүнүн колунда өзүндө деп ойлойм. Курултайга өлкөдөгү 452 айыл аймактын ар биринен 2-ден 904, облустук маанидеги 12 жана райондук маанидеги 18 шаардан 42, Бишкектен 10 жана Ош шаарынан 6 делегат шайланат. Ага мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, жергиликтүү кеңештердин депутаттары, чет мамлекеттин жарандыгы бар адамдар, мурда соттолгондор делегат боло алышпайт. Мына айрым айылдарда 3 сааттап 4 сааттап созулуп атат шайлоо. Анын жүрүшү себеби баягы делегаттарды шайлоо, көптөгөн адамдар ошо делегат болуп элдик курултайга баргысы келип, бири бирин көрсөтүп отуруп, анан ошонун ар бирин элдик добушка салып атып, эл гана өзүнүн добушу менен чечип атат. Мына бүгүн бизде 91 аймак болуп бөлүнгөн. Бул 88 айыл өкмөтү, 3 райондук деңгээлдеги шаарыбыз бар. Мына ушул 91 субъектте 555 айылда бүгүнкү күндө шайлоо өтүшү керек. 356 айыл мына бүгүнкү күндө өтүп бүттү. Калган айылдар 25'ине чейин ушу ноябрдын толугу менен эме октябрдын ушу 25'ине чейин өтүп бүтөт. Себеби календарлык план боюнча 15'инен 25'ине чейин белгиленген. Жобо боюнча элдик курултай мамлекеттик бийлик органдарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши менен байланышкан маселелерди талкуулоо максатында өткөрүлөт. Курултайга аймактык, кесиптик, этномаданий жана конфессиялык коомчулуктун өкүлдөрү катышууга укуктуу. Салттуу эрежелерин Сыймык Марат уулу, Эдил Алиев, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары. Окуп коюң, өзүмдүн сөзүм эмес. Ошону окуп бергенден